министр бакыт төрөбаев ат башыдагы эт жана сүттү кайра иштеткен заводдорго барды су ресурстар айыл чарба жана қайра иштетүү өнөр жай министри мындан башка ат айыл аймагындагы машина трактордук станциянын ишмердүүлүгү менен таанышты көйгөйлөрүн уккан бакыт төрөбаев ат башы муниципалдык ишканасынын техникаларын жаңы техникалар менен толуктоого мамлекет тарабынан мүмкүн болгон жардам көмөк көрсөтүлөөрүн айтты эске салсак ат ет эт комбинаты ишканасынын курулушу быйыл аяктаган төрт жарым аянт чарчы метр түзгөн ет комбинатында мал союучу жай эт азыктарын кайра иштетүүчү ишкана курулган учурда ет азыктарын консервациялоо иштери жүргүзүлүүдө мал соючу жайдын сыйымдуулугу бир 30 баш бодо жана жүз алтымыш кой эчкини түзөт ал эми ат башы сүт сөйт заводун суткасына он миң литрге чейин сүттү кайра иштетүүгө мүмкүнчүлүгү бар бүгүнкү күндө завод сүт быштак азыктарынын бир нече түрүн сыр быштак каймак жана эритилген май өндүрөт